Биздин парламентке абдан көп сын пикирлер айтып келатат. Сабаттуу парламентти алып келиш үчүн менде идея бар. Сапаттуу мыйзам сабаттуу парламенттен жаралат. Иштеп жаткан мыйзамда квоталар бар. Бул аялдардын квотасы, жаштардын квотасы, башка улуттардын өкүлдөрүнүн квотасы, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын квотасы. Жаңы квотаны киргизип жатабыз. Бул кесиптик квота. Кесиптик квотага кирген кимдер? Бул тажрыйбалуу, адискөй адамдар, илимдин докторлору, илимдин кандидаттары, тажрыйбалуу юристтер, финансисттер, экономисттер, бир кесипте иштеген 15 жыл аралыгында мугалимдер, дарыгерлер. Биздин максатыбыз — парламентке сабаттуу, тажрыйбалуу, кесипкөй депутаттар келсин деген ой менен мына идеяны жараттык.